өкмөт жооп берет деп калдыңыз. Мынакей, бирок жазалап көрүштү да. Мынакей ушул кетирген шалакылык иштери үчүн саламаттык сактоо министрин бүгүнкү күндө иштен алды. Андан сырткары вице-премьер-министрди курмандыкка чалды өкмөт. Дегеле сиздин оюңузча ушул кетирилген шалакылык, башындагы ушул кетирилген шалакылык канча мед кызматкерлерибизге ушул коронавирустун жугуп кетиши, андан сырткары ушул массалык түрдө таркалышына, андан сырткары ушул обсервацияга алынбай, обсервациядагы абалдардын ошол даяр эместиги, андан сырткары ушул лабораториялардын даяр эместиги дегеле ким жооп бериш керек деп ойлойсуз? Ушул эки кишинин кызматтан алынышы менен эле ушул жазалоо бүтүш керекпи же башка кишилер дагы буга түзмө-түз жооп бериш керекпи? Биринчиден бул жерде өкмөт жооп бериш керек. Себеби ошол финансы тармагын бүтүндөй өкмөт көзөмөлдөп келе жатат. Анан эми бизде жанагы ошол убакта саясат кылып эле элди удургутуп же мындай алаксытып мынакей иштебеген адамдарды биз кызматтан кетирип атабыз дегендей өңүт көрсөтүп койду да. Биринчиден мен ойлойм өкмөт жооп бериш керек. Өкмөттөн кийин биринчи вице премьер, социалдык тармак боюнча вице премьер, экономикалык тармак боюнча вице премьерлер бардыгы жооп бериш керек. Себеби дегенде ошол акчаларды убагында бөлгөн эмес. Бизде бир дагы лабораториянын жоктугу ошол убакта, кандайдыр бир жабдыктардын жоктугу, дары дармектин жоктугу. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө биздин көптөгөн врачтарыбыз ооруга кабылып калды да. Ошон үчүн ошол жетекчилердин бардыгы жана жергиликтүү саламаттыкты сактоо органдары дагы кандайдыр бир деңгээлде өздөрүн жоюп алыш керек. Себеби дегенде булар дагы биз даярбыз, мынакей бүгүнкү күндө биздин больницалар мындай деп өздөрүнүн отчетун берип атканда буга чейин. А бирок чындыгында оору келип келгенде алардын даяр эмес экендиги көрүнүп калды.